Достор, салам алейкум. Genesis G70 2018 жылкы, объему 2 экен, бирок эки турбина турат экен, задний привод. Аябай жакшы машина экен, это люксовый корейский бренд Genesis деген. Ичинде баардык мындай бесключевой доступ, старт стоп, монитор, Bluetooth, подогрев передних сидений, подогрев задних сидений, баардык нерсеси бар. Но главный минус в чем? Главный минус айтчы сен, Талант. Kia K5 эмес, арты. Арты и кичинекей, получается, но бирок кожаный салон, подлокотники бар, вот смотрите. Аябай шикарный машина, бирок комфорт плюска иштегенге болбойт экен бул машина мененчи. Это G70, G80 менен болот, но G70 менен болбойт экен, только комфортко иштесе болот. Ошону кандай дейсиңер? Азыр жаңы чыгып аткан китайский машиналар.